Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Аттаква хахуна», такыба, Алладан коркуу мына бул жерде болот деген, жүрөктө болот деген. Демек, орозонун байланышы курсак менен эмес, көз менен гана эмес, тил менен гана эмес, орозонун байланышы жүрөк менен экен. Урматтуу туугандарым, такыбачылык, ички дүйнөнү тазартуу максатында орозо берилген. Бул орозо аттуу биздин устазыбыз, бир айлык биздин медресебиз, тарбиятчыбыз. Эмне үчүн? Ички дүйнөбүздү тазартуу үчүн келиптир. Кандай тикенектүү жолдо басканда, бут кийимиңиз жок, жылаң аяк бассаңыз, тикенек кирип кетпесе экен деп кандай ылгап, таза жерлерди карап басасыз, жашообузда дагы күнөө болуп калбасын, Кудай Таалам мени таба турган жерден таппай калбасын, мени көргүсү келбеген жерде мени көрүп калбасын деген коркунуч менен жашоого тарбиялаш үчүн мына орозо сиз менен бизге берилген экен, урматтуу.